Мына ушул Смарт Ситиге кирип иштегениме бир жыл болуп калды, бирок 2017-жылы май айында мен өтүмө приступ берген. Мына ушул убакта мен УЗИге түшкөнүмдө 14 миллиметр ташың бар, операция кылып алдырасың деген. Бирок мен өзүбүздө врачтар иштегендиги тууралуу мага назначение кылып беришти кордицепстин кызыл чайы менен шоколадты. Мына ушул экөөнү басым жасап ичип отуруп, күздө баягындай жардам, помощь эмелер барган, баягындай офтальмологко окшогон медицина, көчмө медицинага барган айылыбызга. Мына ошол кезде, сентябрь айы болчу, ошондо түшкөнүмдө 10 миллиметрге азайып калыптыр экен. Эми андан бери дагы УЗИге түшө элекмин, балким, ташым эрип түшкөндүр. Эже, аты жөнүңүздү, канча жаштасыз, айтып коюңузчу. Мен Мусабаева Бурул. Мен ушул компанияда менеджер статусун аркалап ишеп атам. Кайсы жактан келдиңиз? Кара Суу районуна караштуу Кенжекул айылынанмын. Жашым 57де. Бүгүн канча айлык алганы турасыз, эже? Бүгүн мен 24 000 айлык алганы турам. Молодцы, эже, куттуктайбыз. Рахмат, рахмат.